Бул жерде бир сыр бар да. Сөзүңдү оңда, андай өзүңдү оңда. Демек, сөзү оң болгон адамдын өзү оң болот. Биринчиден. Эти бар албашыбыз мүмкүн, анан сүйлөп, бирөөнү ушактап, гыйбат кылып, бирөөнү мыскылдап, ушундай бир жаман адаттар бар пенделикте. Ушулардын баардыгы адамдын башына бален алып келет. Жанагы үндү оңгон сыяктуу таң атпай турдуңбу? Ошол убактан баштап адам сөзүн оңош керек да. Бирөөнө жакшы сөз сүйлөө, эң жакын адамдарга эч нерсе бере албадым, макул. Азыр адамдар кайгырып жүрөт го. Атам өтүп кетти дүйнөдөн, бир жакшы бир нерсе кыла албадым, той кыла албадым, ланкрузе алып бере албадым, чет мамлекетке алып барып аларга бир жакшы сый тартуулай албадым деп өкүнүшөт го. Ал өкүнүүлөр суу кечпейт. Эң жакшы нерсе ошол жакын адамдарга жакшы сөз сүйлөп калуу адамдын бирден бир милдети. Демек, жакындарына жакшы сөз сүйлөгөн адам кайра бирөөдөн жакшы сөз уга алат. Бирөөгө жаман сөз сүйлөп, ушак кылып жүргөн адам сөзсүз түрдө кайтып келет ал адам. Биздин акылыбызда бар нерсе, сүйлөп койдум, өттү кетти деген нерсе такыр мүмкүн эмес. Ошол нерсенин балын татасың же уусун татасың. Бул бар нерсе жашоодо. Адамдарды анализдейм деген болсоңорчу, жашоодо сүйлөгөн сөздөрүн карап көрсөңөр. Сөздөрү кандай болсо, жашоосу дал ошондой. Кээде ырлар да бар, ырдагы сөз да. Көп адам ырында жакшы ырларды каалоо тилек, адамга өмүр тилеген, сүйүү, бакыт тилеген, майрамды чакырган, тойду чакырган, ушундай кеңпейилдикти, айкөлдүүлүктү даңазалаган ырлар бар да. Дайыма ошондой ырларды ырдап жүргөн адамды карасаңар, жашоодочу мындай энергиясы ушундай суктанарлык да, жанында отургуң келет, кучактагың келет, өпкүң келет. Ал эми кайгы, азап, муң жетпей калдым. Айрыкча адам сак болуш керек сөзүндө да, ырында да, тагдыр маселесинде. Кудай Таалага наалып, нааразы болуу, ушундай адамдар жашоодо оңбойт. Ошондой ырлар бар. Тагдырына нааразы болгон, жашоосун ушинткен, жашагым келбейт, ушундай деп нааразы болгон энергетикадагы ырлар бар. Ошону ырдап жүргөн адамдардын тагдырына карап көргүлө. Бул сөз темасында. Бекеринен айткан эмес, элибизде дагы айтат. Мунун сөзү жаман деп, мунун сөзү жакшы деп дайыма айтат. Ал эми динибизде пайгамбарыбыз айткан керемет сөз бар. Сүйлөсөң ойлонуп сүйлө, болбосо унчукпа дейт. Экелөө сөз, бирок ойлонуп сүйлө дейт. Болбосо унчукпа дейт. Кээ бир унчукпай коюулар чоң сөзгө же кыйкырыкка, чоң мааниге, чоң эмоцияга тете.